Кыргызстандын ички дүң продукциясынын өсүү темпи дээрлик 9% төмөндөдү. Бул тууралуу Аларча мамлекеттик резиденциясында президент Садыр Жапаров элге кайрылуу жасап жатып билдирди. Президент былтыр мамлекет үчүн абдан оор жыл болгонун белгиледи. Бул акыркы 20 жылдагы эң төмөнкү көрсөткүч. Бюджеттин дефицити мурдагы жылдарга караганда 3 эсеге өсүп, ички дүң продукцияга карата 3% түздү. Ал эми жыл соңуна карата тышкы карызыбыз ички дүң продукцияга карата 58% түзүп, эң эле опор талуу чекке жетти, деди мамлекет башчысы. Азыркыдай экономикалык абдан оор кырдаал, кризистик жагдай мага чейинки бир дагы президенттин шыбагасына жазылган эмес. Эңшерилген экономика, түйү түшкөн казына, ал тургай казынаны 20 миллиард дефицити менен алдым. Аны саз келгенсип пандемиянын кесепетинен бардык өлкөлөр менен карым катнаш, соода сатык бүгүнкү күнгө чейин токтоп турат. Мен өткөндү жамандап акарат айтып күнөөлүүлөрдү издегим келбейт. Данышман элибиз кимдин ким экенин ансыз деле жакшы билет.